Erkin Rasulbeков менен балдардын китеп окуусу бекеринен уюштурулбаптыр. Окуучулар талантты алып барып чоно теледен көрүп, көбү биз да ушундай болсок деп кыялданышканын айтышат. Жылдыздар китеп окушат акциясынын демилгечилери алардан өзүңөргө жаккан инсандардан кемеси менен чогуу китеп окуңар келет деп сураганда Erkin Rasulbekovдун ысмын аташкан. Жылдыздар китеп окут акциясынын негизги максаты ушу кичинекей балдар арасында китеп окуу маданиятын жайылтуу жана чоң адамдардын арасында ушу балдарга китеп окуп берүүгө чакыруу болуп саналат. Бүгүн ушу 98-чи мектепке алып баруучу Erkin Rasulbekovду чакырып, абдан кызыктуу баарлашуу болду. Балдар менен китеп окуу үчүн Отунбаевдин демилгелери коомдук фонду тарабынан басылып чыгарылган Досторум конокко чакырат аттуу китеп тандалып алынган. Ал китепте Кыргызстанда жашаган көп улуттуу өлкөлөрдүн өзгөчөлүктөрү, кызыктуу фактылары камтылган маалыматтар жазылган. Бул жолу Корей улуту, алардын улуттук каада салты, кийим кечеси, адаттары тууралуу маалыматтар балдарга кызыктуу болду. Наташанын чоң энеси бизге мурда бардык Корей элдери Корей жарым аралында жашагандыгын айтып берди. Ал эми Кореелер өзүнүн өлкөсүн таңкы тазалыктын өлкөсү деп аташат. Бул жолду 200 жыл мурун күрүч өстүрүүгө шарты ылайыктуу болгон Орусиянын жерлерине көчүп келишкен. Күрүч бул Корей ашканасынын негизги азыгы жана тамак ашы. Кореелер Кыргызстанга өткөн кылымдын ортосунда Орусиядан жана Борбордук Азиянын башка өлкөлөрүнөн келип отурукташкан. Erkin Rasulbekov китеп окугандын, ырыс жаттагандын пайдасы тууралуу окуучуларга кенен айтып берди. Балдардын дүйнө таанымын кеңейтүү максатында өзүнүн кесибине байланыштуу дикторлор текст окуганда колдончу суфлерду да ала келип, анын кызматын балдарга түшүндүрүп, интерактив түрүндө окуучуларга текст окутканы өзгөчө жакты. Анда урматтуу балдар, эфирде Корей жаңылыктарын диктор Нуртан окуп берет. Корейлер бири-бирин жүгүнү башын жана тулку боюн кичине үйү менен тосуп алып, азыр алар улуттуу кийимин күнүмдүк турмушта кийип жүргөндө дагы алардан салыштуусу абдан сонун көрүнөт. Ушул эле текстти эми кыздардан окуп берем деген диктор барбы карындаштарым? Бүгүн чыныгы телевизиондук эфир болдуга окшойт э, себеби бизде дагы мындай бир эле жолу жазып калбайт да, кайра-кайра айтыла бересиң, кайра-кайра айтыла бересиң. Кечки жаңылыктар менен түз эфирде Аяна. Дагы атайы себеби жүгүнү бар. Аны ай жылнамасы боюнча жаңы жылда жашы улуу адамдарга жүгүнүшөт. Суфлер аркылуу текст окуу менен китеп окуунун маанисин ого бетер көбүрөөк түшүнө алышты деп ойлойм. Анткени баягы текст кетип баратканда ошону жыдыбай окуу канчалык маанилүү экенин ошо өзүлөрүнүн жон териси менен суфлерду окуп, текстти окуп көрүштү да. Erkin Mirza балдарга суроо берип, алардын кызыктуу жоопторун угуп, балдар тартынбай кенен кесир эркин маанайда маектешүүгө мүмкүндүк түзүлдү. Суроо жоопторго активдүү катышкандарга өз ала келген белектерин арнады. Бул иш-чара балдарды китеп окууга өзгөчө көңүл бурууга шыктандыргандай болду. Бүгүнкү биздин Эркин агай келип бизге акыл насаатын айтып кеткен үчүн чоң рахмат. Эркин агай бизди китеп окууга үндөп кетти. Китептен болсо көптөгөн керек нерселерди алсак болот. Мисалы, эс тутумуң жакшырат. Ырларды жаттаганда дагы сен оюң жакшы болуп, эмне кылганыңды же кыла турчу нерсеңди унутпай кыла баштайсың. Эркин агайга чоң рахмат. Жылдыздар китеп окуйт акциясы ай сайын мектеп окуучулары менен калкка аты таанылып калган белгилүү инсандардын жолугушуусун уюштуруп, балдарды китеп окуганга үндөп келет. Ал эми китеп окууну аймактардагы, жаңы конуштардагы жана ооруканалардагы окуучулар тандашкан. Жаштарды китеп окууга үндөгөн бул демилге аталган фонд тарабынан мындан ары да улантыла бермекчи. Калияхар Бекбай, Эржигит Тилекбек уулу, Билим жаңылыктарына.